Мен 1940 жылдын 15-чи июлунда Гопкырды талант Нурханбек Турсунбаев 800-дөн ашууну оондурлар жаратып, алар улуттук алтын казнаны байыткан чыгармаларга айланды. 3 жашынан тарта комуз чертип, алгачкы жолу 13 жашында Абдыкалый Молдокматовтун Энеме чыгармасына оон жараткан. Белгилүү оюнчу актердун 80 жылдык маарекесине маэстро Нуркан Турсунбаев кыска метраждуу даректүү тасма тартылды. Көп эле документалдык фильмди көрдүк, баары көз өтүп кеткенден кийин болуп атат. Менимче ушул көзүнүн түрүсүнө тартыш керек экен. Анткени өзү менен өзү. Анан бул жерде идеясы мындай болду. Жаратылыш менен менин чыгармаларым ошо дал келгендей жерлер тарттык да, ушундай ушундай жерлер тарттык. Анан буюрса мына ошол баягы театрда, кинодо, музыкалык чакта ойногон сүрөттөрүбүздү эметип атат. Рахмат. Мен бул жерден Нуркан агайдын баягы ойногон ролдоруна басымдуулук кылган жокмун. Бул жерде мен жаратылыш менен Нуркан агайдын оончулугуна, композиторлугуна басымдуулук кылдым. Ошон менен бул жерде бир 80% Нуркан байкенин композиторлук оончулук жагы көрсөтүлөт. Бала кезинен баштап 80'ге чыкканга чейинки бүт бардыгын ошо 23 мүнөт 38 секундга батыргандай кылдык. Чаекте республикалык маданият ишмерлеринин семинары өткөн. Талант ээси бир гана элдин жүрөгүнөн орун тапкан оон жаратпастан дүйнөлүк классикага чейин каармандардын образдарын жогорку деңгээлде элдин купулуна толу аткарылган. Анын актердун ишмердүүлүгү 1964 жылы башталып, Кыргызстан, Россия, Казакстандын киностудиялары тарткан фильмдерге катышкан. Нурханбек да бир керемет, бул деген актер, аткарчу, композитор. Койчу, мындай талантты жаратылыш жаратканым бул ар ким бере берет, буну энчиле бир жагынан берет да, же актер же бул балага ушул Алла Таалам жаратканым абдан бир кенен кесир баарын берген да, бирок ошонун баарын алып кетти. Замандын идеологиясына ылайык даректүү тасманын премьерасына маданият өкүлдөрү, туугандары жана замандаштары катышты. Перизат Куттубекова, Мана Исраилова, Нуркамиль Асанов, Фалато 24.